Мамлекеттик бюджет 2024-жылга план боюнча 531,4 миллиард сом, кирешеси 414,2 миллиард сом, чыгашасы 394,2 миллиард сомду түзөт. Көңүлүңөрдү буруп коеюн, профицит эмдиги жылы 20 миллиард сомдун тегерегинде болот. Бюджетибиз тең салмактуу болот. Активдер жана милдеттенмелерди эске алуу менен чыгымдар биздин жалпы ресурстарга барабар болот. Буга чейин, урматтуу коллегалар, биз өзүбүздүн тапкан кирешебизди социалдык тармакты араң жапканга жетиштирип, калган өсөбүз деген ниеттерибиздин баарын кредит алып, дефициттин үстүндө жашап жүргөнбүз. Мына эмдиги жылы, буюрса, биз өзүбүздүн ресурстар менен тышкы карыздын основной тело сын жаба баштайбыз жана биздин өнүктүрүүгө жумшай турган акчабыздын көлөмү 20 миллиард сомдон ашкан турат.